Мынакей, туугандар, бул Ала Бука районунун центри. Могу жерде таксилер турат. Парковкалары деле өзү жалчыктуулуу эмес. Ушул жерден эми тыйын жеп отургандар да бар да. Анан могу Аксы, Кербен жактан келе турган жагы да. А могу жерде, туугандар, эң кызыктуу жери могу да. Тазалыкта иштегендерге деле айлык төлөнөт болуш керек, ушул жерде бекер турбайт. Анан могу мусорду тытып аткан итти карап койгула. Ала Буканын центринде беймарал мусорду тытып, ушул жерге мусорду алып келип таштап аткан элдерге таң каласың да. Ушуну карап койбогон айыл өкмөт, акимдер эмне кылып атат, түшүнбөйсүң.